Nedet? Стандартты баасы канча сомдон? Стандартты баасы, азыр булар плотностька карап. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу Тесатуу каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн 5 сентябрь 2024 Жалал Абад шаары Сузак районунда РТС'тин ичинде турабыз. Бул жер кайсыл жер десеңиздер, Жалал Абаддан келип атканда Кургобойдон өтүп 3-4 километр өтсөңүздөр, сол жакта ушундай чоң РТС бар экен. Бул жерден көп нерселер чыгат экен. Ушул газа блоктарды мен сиздерге азыр тартып көргөзүп берем. Сатуучудан бааларын сурап, размерлерин сурап, маалыматын деле алып берем. Туугандар, сиздерден сураныч, видеого көбүрөөк лайк басып, көбүрөөк комментарий жазып, видеону WhatsApp группалардан бөлүшүп коюңуздар. Эмесе туугандар, биз баштадык. Ал шефтен маалыматын сурап берейин туугандарына. Газа блоктордо аке, бул эмне үчүн стрейч пакет ороп койдуңар? Стрейч пакет орошунун себеби муну өзүнө уруп турса, бетон жакшыраак катыйт, бул курамында цемент бар, цемент жакшыраак катсын деп стрейч ороп койгонбуз. Ошо, ушу стрейч оролсо качество сонун болот экен да? Ооба, өзүнүн кары бетондорду кусуям үстүнө суу куюп турган сыяктуу болуп калат да. Машалла, жакшы экен. Эми буну размери канча, бул стандартпы? Буну азыркы стандарт чыгарып аткан размер эмес, 20-30-60. Заказга карап любой размерди чыгарып бере алабыз. Элге кандай размер керек болсо, кандай размер керек болсо чыгарып берет экен да. Эми бул эмнедет? Стандарттык баасы канча сомдон? Стандарттык баасы азыр булар плотностька карап белгиленет баалар. Азыр бул чыгып атканы D600 дейлет маркасы. Бунун баасы 190 болуп атат, кичине кемит беребиз. 190 кеми бар туугандар, көрдүңүздөр. Канча керек болсо заказ ала бересиңер да? Канча объемда болсо чыгарып беришке мүмкүнчүлүк бар. Машалла. Мындай доставкалар, өзүңөрдө машиналар барбы жокпу? Машиналар караштырып беребиз. Караштырып беребиз. Өзүңөрдөн доставка жок, а? Ошону тактап алыш керек да. Келишип калсак доставка менен караштырып беребиз. Өзүңөрдөн келишип калса, мына туугандар көрдүңөр кандай жакшы ыңгайчылык бар. Эми чыгарылган жерлерин деле бир сыйра сиздерге мындай үстүнөн көргөзүп кетейин. Бул жерде кантип кургатылат? Күндө кургатылабы булар? Жок, булар азыр мына формалар куйганы даярдалган формалар. Калыптар экен да бул? Калыптар. Булар ошол мешалка менен куюлат, отурган мешалка менен куюлуп туруп, мынжерде сушилка бар. Сушилкада кургайт экен да? Ичине киргизип, саат суунун ичинде 70 градус ысыкта куруутабыз. Машалла. Көрүңүздөр, баягы кесе турган жерлерин деле бир тартып кетели. Мыналар уже кесилип даяр экен да? Чыккандар азыр. Азыр кургап атат. Ооба, кургап атат. Булар ушул жерден пакетке жыйылат. Жакшы. Мына кесишке даярдалып турат экен да? Сушилкадан чыккан учуру. Бул азыр формалар чечип туруп, мындай неме киргизебиз. Прескага. Ушул жерде кесилет экен. Бул айткан размерибизге жылат бул. Каалаган размерге кесип беришет туганда. Көрүңүздөр мына, машалла. Бунун узунунан, бунун туурасынан кесип берет. Жакшы. Мына урматтуу көрөрмандар, мээнет. Мына уже даяр экен. Даяр. Бүгүн куйсаңар бир 3 күндө кургап калабы окшош? Кургашы бүгүн куйсак, кечки менен уже поддонго жыябыз. Стрейч менен ороп канча узак турса ошончо жакшы кургайт. Бир күндө даяр болот. Мына туугандар качествосун көрүңүздөр. Пена блокко окшоп эзилбейт экен, бул жакшы экен. Жылуулукту деле жакшы кармайт дейт, анан суукта жылуу, ысыкта салкын кылып турат экен. Ушундай үй салам деген болсоңуздар, ушундай газа блок менен номерге чалып, байланышып, маалымат алсаңыздар болот.
Туугандар, ушул менен видеобуз аягына жетти. Сиздерге болушунча газа блоктор боюнча маалымат алып бердим. Сиздер видеого лайктан басып, катталбай көргөнүңүз катталып, каналды колдоп кеткиле. Ой фикириңерди комментарийга сөзсүз түрдө жазып калдыргыла.